Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, ушул убакыттан пайдаланып, ушул «Ыйман Аманат» коомдук кайрымдуулук фондунун Бел айылындагы Жыргал агабыздын үй бүлөсүндө салып аткан үйүбүзгө, өзгөчө жакын дос төшөктөрүнө, подружкаларына жардам берген аялдар жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Чыныгы мыкты, берешен адамдын артында дагы ушундай бир берешен аял болот экен. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай берешен эле, ал эми Хадича энебиз кандай берешен эле. Аллах Таалам ыраазы болсун. Ар бир мусулман бир тууганыбызга ушундай бир берешен, жүрөгү ыйманга толгон, боорукер, жакшылыкты сүйгөн, жакшылыкка үндөкөн, бейишке жетелеген ушундай бир аялды насип кылган болсун. Ушул эжелерибизге, ажапаларыбызга, баардыгына ушул убакыттан пайдаланып терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таалам кабыл кылсын. Ушундай кымбаттыгына карабай, сонун ушундай бир заманбап Кыргызстандын оймо чиймеси бар подушкаларды алып, жакын төшөктөрүн алып, ушул үй бүлөнүн дагы сүйүнүчүнө, кубанычына себепчи болуп отурасыздар. Аллах Таалам сиздерге дагы бейиште ушундай бир бейиш сарпайларын даярдасын, иншалла. Ушул кылган жакшылыгыңыздар сурак сабалыңыздарга далил, бейишке кирүүңүздөргө себеп болсун, тозок отуна перде болгон болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.